Акылай менен Актан саякатка чыкты. Азыр силерге Гавайини көрсөтөт экен Акылай менен Актан. Даярсыңарбы, достор? Ооба, даярбыз. Малар келди, бир чоң уйду майлады, кабак деген кылып берди. Ушул киши сырдуу кийинчек дүйнөнүн үстүндөгү каймагы. Азамат, Адам, сен айтып койчу. Малар келди, бир санда маларды папаттидан папалтымамы. Ушул киши сырдуу кийинчек дүйнөнүн үстүндөгү тамабы. Ой, Азамат, Азамат. Билбегенди билгизген, мегесин киргизген, ак булуттун үстүндө айга жакын жүргүзгөн. Китеп менин акылым, китеп менин жакыным. Эми, Адам, сен айтып койчу. Китеп менин акылым. Билбегенди билгизген, мегесин киргизген, ак булуттун үстүндө айга жакын жүргүзгөн. Китеп менин акылым. Китепти айтып, китеп менин жакыным. Китеп менин досум, китеп менин сүйгөнүм. Азамат. Китеп билим булагы, китеп баардык балдар мектепте, китеп тилдин угабы. Сен, Адам. Билбегенди билгизген. Жок, китеп билим булагы. Китеп билим булагы. Бардык балдар мектепте, китеп билим булагы. Манас, Манас болду, Манас акка көмүптүр, Манасты унутсам этек, башында кыргыз тебертек, күн айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир, ошол кезде эл Манас 7 жашка толуптур, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, ошол кезде эл Манас 7 жашка толуптур. Кутман кызым. Кутман. Кандайсың? Жакшы. Кыргызстан жөнүндө айтып берчи, кызым. Кыргызстанда жаабас бар, ат бар, анан дагы кулун бар, анан кыргыз элдери бар, анан ыры бар, Акын көлү деген, анан кийин аякта көп жаныбар бар да. Аякта кардын тоо бар, ичинде кар жаат. Мөңгүлөрбү? Мөңгүлөр. Сен Кыргызстанга баргың келеби? Ооба, бирок мен Чикагого барып келейин. Анан барасыңбы? Чикагодо 2 күн болгондо Кыргызстанга кетем. Кыргызстанда 2 күн болгондо Чикагого кетем. Чикагодо 2 күн болгондо Кыргызстанга кетем. Анан Кыргызстанда 2 күн болгондо Чикагого кетем, анан кийин бир айда келем. Азыр каякта жашайсың? Гавайда жашап атам бир күн. Азыр мен бүгүн самолетко түшөм. Мен бүгүн кетем, эртең эмес. Кыргызстанга барганда эмне кыласың? Чоң энени өп салам. Чоң энениби? Мурдум кызарып кетет өптүп. Чоң энеге, тайта тайнеге жолугасыңбы? Дагы эмне кыласың? Чикагого барам, Кыргызстанга барам. Ошо Кыргызстанга барганда дагы эмне кыласың? Аттарды минесиңби? Ооба, аттар минем. Жайлоого чыгасыңбы? Ооба. Сага кандай ат жагат? Өңү кандай ат жагат? Ак байпак, жерде кашка ат. Жерде кашка ат жагабы сага? Жок, ак байпак, жерде кашка ат жагат. Оо, сонун аттар жагат экен да сага. Кыргызстанда аттар көп да, э? Тоодо чабасыңбы аттарды? Ат мингенди билесиңби? Ооба. Кайдан үйрөндүң? Анан сен болсо атты кичинекейинде минипсиң да. Ата кичинекейинде ат минип чоңойгонбу? Ооба. Анан силер дагы атты мингенди билип калдыңарбы? Ооба. Кимдин атын минип аттыңар Гавайиде? Кети эженин. Кети эженин атын, э? Азамат кызым. Кыргызстанда аттар аябай көп да. Көп аттар бар. Минип алып, атты чабып. Кымыздан ичип, боз үйдүн ичинде жашап, көп жаныбарларды көрүп, аябай жыргаса болот, э? Ооба. Жаабарстарды каяктан көрсө болот? Жаабарстар каякта жашайт? Токойдо. Токойдобу? Эмеде жашабайбы алар, мөңгүлөрдүн жанында, тоонун чокусунда, Ала Тоонун чокусунда? Жыйта. Жок, ошол жактарда жашайт алар. Өзү ак карга окшогон жаабарстар тоонун башында жашайт да, үшүбөйт алар. Экөөбүз китептен уктук эле го, ошол жакта жаабарстар жашайт. Күлгүлөчү, тишиңерди көрөйүнчү, тишиңди көрсөтчү. Адам, тиштериңер сонун го. Мен тишимди таза жуам. Мен витаминдерди жейм, салаттарды жейм. Ошон үчүн тишим аппак, мына. А тишиңди курт жебеш үчүн эмне кылыш керек? Шоколад жебеш керек экен. Шоколад жей берсең, тишиң курттап кетет. Адам, сенчи? Менин апамдын эмеде газовый тиши түшүп калган. Ошентип тишиң түшүп калат. Эмнелерди жеш керек? Жашылчаларды. Жашылчалардыбы? Анан сенин тишиң түштүбү, жөн эле сүт тиштериң түштүбү? Ооба. Анан эмне болду? Анан чыгып атат кайрана чоң тиштер. Сүт тиштериң түшүп, чоң тиштер чыгып атабы? А сүт тиштериңди эмне кылдың? Сүт тиштеримди баягы дастыкка бекитип жаттым. Куттап атсам, периштелер мага акча берип кетет да. Периштелер сенин тишиңди алып туруп, акча берип кеттиби? Тишиңи курт жеп, анан түшүп калса, периштелер сага акча береби, бербейби? Жок. Аларды албайбы? Сүт тиштер деле алабы? Өзү түшкөндө, э? Азамат, Азамат, анан силер ice cream жейсиңерби? Ооба. Кандай ice cream? Апа жасаган. Апа жасагандыбы? Шаарга барып ice cream алып жесеңер, эмне болот? Тишиң түшүп калат. Тишиң түшүп калат, Азамат. Же ice cream ден lollipop жасап албаймынбы? Ice cream ди алыштырып туруп, ичине жүрөкчөдөн чачып туруп, ice cream ди мындай тоголок очередь ак нерсеге мынтип тоголок кылып салып туруп, анан кийин үстүнө жүрөк кертип берген жүрөкчөдөн чачып койсоң, lollipop болуп калат экен. Сен тишиңди өзүң жууп аласыңбы? Ооба. Адам, сенчи? Мен жууа албайм. Өзүң жууп албайсыңбы? Ким жууп берет? Апа же ата. Же апа, же ата. Азамат, сенин канча иниң, канча сиңдиң бар? Бир сиңдим, төрт иним. Аттары ким? Аттарын айтып берчи. Сиңдиңдин аты ким? Аруке. Аруке каякта жашайт? Кыргызстанда. Адам, анан кийин Нурдан, Айтибек, Умар. Төрт иниң барбы? Канча эжең бар? Бир эжем. Менин бир эжем бар. Аты ким? Айпучун. Алтынай апчычы? Апчы, мен Алтынайым. Эки эжең бар, э? Айчолпон, Алтынай. Анан менин байкем бар. Эки байкем. Кимдер? Орзамат, Десте. Ооба. Бир атам бар. Жестелериң бар да, эки жестең бар. Кызым, Зайырбек Ажыматовдун ырын айтып берип койчу. Өмүр кыска, учат түндөр дембеден. Өмүр кыска, өтсө кая келбеген. Убакыт жок душмандашып жүрүүгө, талашууга сен менен. Убакыт жок өзүмдү өзүм мактоого. Убакыт жок өзүм өзүм мактоого. Ага карап жаккан кечтен абам жаңы барактарын баштады. Ошон үчүн биз бир күкүм элебиз. Ага дагы бир гана элек келебиз. Адам баласы бир бече, Албан баатыр, бир киндик жебейбиз. Каткыр достум. Керегине чыдашы, күн нуруна бадыраган чөптөр менен гүлдөр менен сырдаш. Убакыт мүнөттөргө бактылуу. Көлгө түшүп калыптыр. Окей. Акылай менен Актан лимон, лайм терип атат. Бул ким болду экен? Бул ким? Акылай. Акылай. Актан гана. Актан ана. Ой, Актан. Бас, уулум. Сенин атың ким? Актан. Актан. Саякатка барасыңарбы? Биз азыр кирпинин бийин биле беребиз. Кирпинин бийинби? Да. Чук чук чук. Чук чук чук. Чук чук чук. Кана, Адам, сен да бийлечи кирпинин бийин. Мага Чук чук чук. Чук чук чук. Тамап турчу. Чук чук чук. Чук чук чук. Чук чук чук. Силер ат мингенди жакшы көрөсүңөрбү? Ооба. Атты кантип минесиңер? О, токтот. Ат аябай шоркайт. Ат жөнүндө силер көргөн мультиктин аты эмне эле? Спирит. Спирит. Ал жакта кимдер бар аты? Спирит бар дагы? Спирит, Лаки, Кроу, Чикен in the анан кийин Кроунун аты, Лакинин аты Спирит, Лаки, анан Чикен Литл, анан кийин Кроу, Бубу, Адыгел. Сонун турбайбы? Үч кыз, үч ат. Үч кыз, үч ат жөнүндөбү? Анан аттарды, мустангдарды кармап кеткен байкелер кимдер алар? Жаман байкелер. Жаман байкелерби? Алар келишип, аттарды кармап алып барып иштетеби? Коет. Train алып кетет. Train менен алыс жака алып барып, анан аларды иштетеби аттарды? Иштетип минет. Алар кандай аттар? Мындай үйдөгү? Жапайы. Жапайы аттар. Ал өздөрү алар иштегиси келбейт, үй бүлөсү менен жүргүсү келеби? Бирөө алма берсин, тааныйт. Таанып, анан мингизет. Темирде. Бер тоя, темирде. Эмне дейсиң? Эмне дейсиң? Темирде. Деп аңкан кобуту менен мындайны бир тебет. Темирде бир таяк. Ошентеби? А жапайы аттарды миниш үчүн, дос болуш үчүн эмне кылыш керек? Алма бериш керек, сабиз бериш керек. Жапайы атты көргөндө эле барып минип алса болобу же дос болуп миниш керекпи? Дос болуп, алма бер. Алма, сабиз бер, дос болуш керек экен. Анан миниш керек экен. Анан дос болуп эле минип алсаң, я жок, бир тебет. Адам, сен жапайы аттарды мине аласыңбы? Ооба. Кантип минесиң? Сага ат минген жагабы? Ооба. Азамат. Мен сени уктум го, атты аябай чабат деп. Ат чабасыңбы? Ооба. Мен ат чапкым келди бүгүн. Сен жолуп атасың. Жалгыз кал. Достор менен жалгыз кал. Биз жакшы досторбуз. Биз бирге болобуз. Атаңга да. Акылдагы адам башталат. Акылдагы адам башталат. Гүлдөр сонун го, плумериялар. You put in your pocket what your pocket is. Оң жакта баскыла. Тетиги кызыл эмне, Бермет? Могу. Эмне бул? Stop деген. Stop sign экен. Stop дегенде эмне кылыш керек? Токтош керек. Анан? Машиналар токтойт. Машинелер токтойт, туура. Анан кийин элдер өтөт. Элдер өтөт, азамат, жүргүлө. Жолго келгенде сызыктан эмнени караш керек? Машинени караш керек, жүргүлө. Жерге токтойт. Азамат. Силер эки жакты карадыңарбы машинени? Сарысы дүйдөндө. Жолдон машинени. Туура, адам. Машинени, биринчи машинени карап жолдон өткөндө, анан кийин карап өтүш керек. Күйүп кеткенде. Ал эмне? Эмненин сакалы? Дарактын сакалы ал. Атанын сакалы жок. Атанын сакалы, атанын сакалы. Селкинчек деп атасыңбы? Ооба, айкалап. Сонун селкинчек го. Мама берсе. Жолдон кантип өтүш керек, балдарга айтып бергилечи. Машина келип атканда кол менен стоп дейсиңер, анан өтөсүңөр. На, көрсөтөйүн на. Стоп, стоп деп. Үлкөн карап тур. Машина келип атат, жүргүлө. Жүрө. Баскыла. Стоп, стоп, стоп. Атамдан кара мен. Стоп, бап, стоп, бап, стоп, бап. Стоп, бап, стоп, бап. Стоп, стоп, бап. Суу чачып атат экен да. Стоп, бап, стоп. Акылай менен Актан эмне кылды? Саякат кылып келдиби? Эрте саякат кылып келдиби? Адам. Сулуусу кыргыз жери нурдан бүткөн адам. Good morning. Кыргыз жерим нурдан бүткөн. Жердин көзү кызганга. Көкүрөгү токой чачы дайралар, кан тамыры чоку тажы, седеби топчулары ар бир таш.